үшін олам тоқты бол. Езгілсіз ә чексіз қиялда. Тоу башында бір күт тонору. Тоның көркін аяп қиял бар. Бақала то қылым келет сен ескері қырғыз үшін тоды түрілгін түбөлікті сенсің естелі кереметті бақала то сені ескері қырғыз үшін тоды түрілбім түбөлікті сенсің ескені. Қырғызстандың туыл орны Суптан, алыстан атайы келген чет мамлекеттік туристерді арғын жолып тұруға олады. Адам қолы тейлік, нұқыралы олып, қызықтырады. Жүн ғана таза ауады дем алып, жаратылыш құчағындай салу келген туристерден башқы мақсаты. Представься, на Volkswagen доехали. Витайка, дай телефон. Ар бир берүүдө четтик конуктор менен баарлашканда жаратылышыбыздын кереметтигин мактап, табиятыбызга тамшанып бүтүшпөйт. Oh yeah, the nature is really beautiful here. Yeah, it's amazing. The mountains are cool. Yeah, it's how many. А биз өзүбүз өзгөлөрчө суктанууну унутуп койгон сыяктуу. Балким башынан тууду төрөлүп, туу кучагында өскөндүктөн. Антсе да ички туризмге кыргызстандыктардын көңүлүн буруп, кызыгуусун арттыруу максатында биздин кеттик тоого долбоору өлкөбүздөгү көпчүлүк билбеген бийик чокуларга, өзгөчө кооз көлдөргө, шаркыратма деги эле Кыргызстандын тоолоруна саякат кылып келебиз. Бул жолку чыгарылышта. Сөңкүлдө аба ырайы бат өзгөрөт. Аба ырайынын өзгөрүшүнө жараша көлдүн бети түсүн да өзгөртөт. Ал асмандай көп-көк же сыя көк, ал тургай кызгылтым же. Саламатсызбы же? Конокко келдик сизге. Атыңыз ким? Атым Жума. Эмне кылып атасыз? Борсок жасап атат эже, борсок, кыпысык борсок караңызчы. Мен туристтер келгенде борсок жасайм, каттама жасайм, ар бир келгендерге ушул жакшы тамак, жакшы нан дегенге, жакшы нан дегенге аракет кылып, болгон аракет жасап, болгон тамак жасайм. Көп келет туристтер, көп келет. Болот, болот, жакшы эле жакшы. Каяктан көп келет? Быйылча, быйыл эми ушу корейстер көп келди. Быйыл корейстер көп келди. Бул жерде канча жылдан бери иштейсиз? Жерде 15 жылдан ашык болду. Жыл сайын мындай өзгөрүү болот, көбөйүп, азайып. Эми жыл сайын өзгөрүү болот. Бир жылы аз болуп калат, бир жылы көп болуп калат. Эми былтыр азыраак болгон, быйыл жакшы удай ушул. Быйыл жакшы. Анан жакын арада эле фестиваль өттү. Андан кийин дагы киши дагы көбөйсө керек. Акбөр фестивалы өттү. Акбөр фестивалында бизге деле бизге ар көбүздө болду ал. Ал ар жакка менен кетет. Бизде өзүбүздө фестиваль болгон, өзүбүздүн
Хирманка. А теперь ушел фестиваль там Бержакша. Бир жылда ушул жерде, көлдүн жээгинде, кайсыл айлары, кайсыл айга чейин болостор? Биз майдын аягында келебиз, сентябрдын аягында кетебиз. Төрт айга болушчу. Төрт айга чейин ушундай күйүнүгө болгон аракетибизди, келген конокторду жакшыраак тейлеген аракет кылып, болгон күчүбүздү жумшап. А, четтен келген туристтер менен кантип сүйлөшөсүздөр? Эми бул жерде балдар бар, тил билген. Тил билген балдар бар. Жергиликтүү ушул жердеги местный балдар. Жок, өзүм эле өзүм үйдө балдарым билет. Ошо балдар ошолор өздөрү сүйлөйт, өздөрү ар бир эмесин тилин табат. Мындай иштеткен үчүн мындай кандайдыр бир каражат төлөйсүздөрбү? Бул жерге аренда төлөйбүз, биз 20,000 төлөйбүз. Бир боз үйгө же жалпы баарына? Жалпы бир, жалпы бир боз үйгө. Силерде канча боз үй бар? Менде 5 боз үй бар. 5 боз үй. 5 боз үйгө 20,000 төлөдүк биз. Суткасына канчадан кабыл аласыздар туристтерди? Эми ар кандай. Мисалы үчүн кыргыздар келсе, ас эле 500 сомдон үйдө эле. А, туристтердин өзүнүн ставкасы бар. Тамак ашы менен 500 сом бу. Өзүнүн тамагы болот. Кээ бирөө тамаксыз келет, кээ бирөө тамагы менен келет. А, тамагы менен эми өзүнүн айткан эле болот. Жаркырап жаткан көлдүн бети алыстан эле көзгө чалдырат. Бул көл кар баскан Ала тоонун койнундагы кымбат баалуу алкыга катылган баа жеткис бир меттей сезилет. Көл жээгинин табиятына али адам колу тийлик. Дал ушунсу менен ары сырдуу да, ары байыркы жомоктой. Well, we have just been 2 days in Kyrgyzstan, but it's wonderful, it's amazing. We have spent the whole day here in Sunkul, and we have experienced the four seasons in one day. I mean, in the morning was sunny, it was summer. Yeah, it was snow in the night. It was snow in the night. So, and during we made a trip to a little mountain over there, and it was raining and then sun again. So yeah, really nice, and the lake is. Чыныгы, сыйкырдуу дүйнөгө чөмүлүп, таза абадан кере дем алып эс алып кетүү келген коноктордун башкы максаты. Бизге жакты. Жакты. Жээгине келип конгон келген куштарларды чоочутуп качырбоо максатында корук коргоого алынып, атайын тосмолор менен тосулган. Бул жака ичкери атайы кайтарган жергиликтүү тургундардын уруксаты менен гана кирүүгө болот. Кыргызстан идеалдуу өлкө. Кудайдын жердеги бейиши деп пикир менен айтылбайт. Атагы алыска тараган белгилүү акын Байдылда Сармагоев эгер Кыргызстандын тоолорун үтүктөп салса, анда биз жер планетасына батпай калмакпыз деп туура баса белгилеп айткан. Биздин өлкөбүздө бийиктикте жайгашкан 100-дөн ашуун көлдүн түрү бар. Мына ошолордун бири биз турган Сумкөл. Суктанып кете албайсың. Кара типтип, меңирип эле отурдум. Сонун. Oh, my name is Dai Chao, and I come from China. Uh-huh. It's my first time in Kyrgyzstan. I think it's very nice country. Yes. You know, Kyrgyzstan is very nearby to China.
I think the lake, the mountain, the yurt camp is very nice. Каратал жапырык мамлекеттик коргоуна кирет. 1994 жылдан бери курулган. Анан биздерге эң основной акчардак басымдуулук кылат. Анан өрдөктүн 4-5 түрү. Карам өрдөк, чүрөк өрдөк. Карам. Бизде карапнас бар. Бакланышлар. Канаттуулатып бир жерде төлдөп, ошол үчүн мамлекеттик коргоо. Өзгөчө корголуучу корук. Айланган. Та компания воста. Ещё тебе прямо что вообще. Подружке вашей, что я не сплю ночей, о ней мечтаю, что все в красоте, она меня краше. Я сам хотел признаться. Сайра, арчахтала дашит кукуку.
шақта қалмадай сүйім қалған. Ал сүйім бұлғылған мұған қалай. Ашығын іздеге лон күл таңдан. Көлге сапар тартсаңыз, сөзсіз, жоқ дегенде екі күн уақыт бөліңіз. Түнкі асманға сұқтанып, таңға мал гүл жегінде күнді тосу алу ар бір қонақтың адаты. Андан соң алыстан атайы суқтан келгендер үчүн ат минут уақыт өткөрүү аябай кызык. Ат үстүндө сейилбөө экинчи күндүн өзгөчө бөлүгү.
кыргыздар өзгөчө көп. Ошо жаман ошо сөңкөлдү баалап келип атат деп сенип калам. Аму көлдүгө эле көнчөгө катташат го. Көнчө келгендер айтышат да, анан биякта сөңкөлдү аябай жакшы турбайбы, условиялар да жакшы экен. Өзім Таластан келдім. Шул көп жылдан бері еңсеп жүрген, ысық көлімді көріп жүрген жылдары. Анан Сонкөлге келе келем, шу Сонкөлді көрейін деп атайын бұйын. Шығынып келдім. Анан қандай? Сонкөл маға жағат, жақты аябай. Төрт түлік малым менен толықталған Сонкөлім жақшы. Туристер көкен, келіп без алып кетсе ол от. Жалан әлі жұмыш деп жүре бербей, шул өз Кыргызстандан биринчи башташ керек экен, кыдырыш керек экен. Сонкөлгө келгенче жолдон биздин ата-бабабыздан келаткан төрт түлүк малдын түрлөрүн көрдүм. Топозу бар, уйу бар, жылкысы бар, кою бар дегендей. Жайлуу кенен. Геология Кыргызстана она уникальная. Мы находимся в системе Тянь-Шань. Эти горы новые, они растут. И именно в Кыргызстане Тянь-Шань разделяется на три. Это северный Тянь-Шань, срединный Тянь-Шань и южный. Сонкөл уникальна тем, что она находится в тектонической зоне. Она находится между северным и срединным Тянь-Шанем. Нарынская область, она вообще уникальное место, потому что именно здесь всемирно известные породы есть, которые знают весь мир. Их называют эклогитами. Почему они такие известные? Это высокотемпературные и эти мантийные породы, которые пришли к нам с мантии. И что они в себе включают? Они включают в себе алмазы. Вот поэтому они очень известные. Если у геологов мирового уровня спросите про Кыргызстан, они обязательно напомнят о эклогитах. Есть такая теория, как образовалась вот такая высокогорная река, долина, да? Мы, как вы видите, находимся в падине. Это как бы есть теория у иностранцев, особенно в Европе. Это открывающийся рифтинг зон называется. Получается, континент отделяется сейчас. А почему вот эти тектоническая зона между срединным и северным Тянь-Шанем? Раньше эти были независимыми континентами. Потом они сошлись, произошла коллизия. И в коллизионной зоне произошла субдукция. Получается, находится Сучо зон. Это где раньше был океан. Между эти, они были северный, срединный, южный Тянь-Шань. Это были маленькими континентами, блоками. Они жили... У них есть история с археей, это неопротерозойского до неогена. И как вы знаете, что в неогене начали наши горообразования, это новая тектоника, поэтому у нас горы самые высокие, самые красивые. Сонкөл туландуу мекиндикте жайгашып, кыргыз жайлуулору менен курчалган. Мурдатаны бул сыяктуу бийиктиктеги көлдөрдүн пайда болуу теориясын геолог айым баяндап берди. Бул
именно этот сезон он очень много туристов приезжает именно в Сонкуль, так как это одно из самых красивых и очень знаменитых мест для туристов. И мы сегодня приехали, получается, 15 человек. И здесь самое красивое то, что можно ночью в 11-10 часов вечера можно увидеть звезды, и они очень красиво смотрятся. И каждую неделю у нас проходят туры в Сонкуль именно, получается, каждую субботу, воскресенье. Это в течение, пока не похолодает, так как зимой здесь невозможно приезжать даже на джипе. Поэтому это, ну, в основном это получается середина июня и уже под конец августа. План далып, бирок кар жаап, жамгыр жаап, аба ырайы өтө катаал болуп калса, эмне кыласың? Ары келесиңерби баарыбир? В этом случае, да, мы, получается, должны спросить, здесь, так как связь очень плохая, но с местными у нас есть связь, и мы спрашиваем перед тем, как приехать. Бул жерлерде илгертен бери кыргыздын төрт түлүк мал жайлайт. Жайкысын эл гүлдүү жээктей көчүп келет да, үй-бүлөлөр менен жай бою боз үйлөрдө жашашат. Буга чейин Сонкөлдү көрөлүк болсоңуз, дароо түйүнчөк түйүп жолгоздаңыз. Бул берүүдө Сонкөлгө байланыштуу маалыматтардын четин гана айталдык. Өзүңүз келип, күнгөй тескейин кенен кыдырып көрүүгө 2 же 3 гана күн жетиштүү. Сайын коомдук биринчи жана маданият тарых тил каналдарынан кеттик тоого берүүсүн көрүп, Кыргызстандын кыйырын биз менен бирге кыдырыңыз. Ортодо чайлап турду көзүм.